Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейж Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Сервис боюнча келе бересиздер. Авиаторов 13, строение 16. Замена масла, ходовой жак, мотор, коробка кызмат болсо келе бересиздер. Оклейка дагы ачылды. Кечки видеону көргөн биздин көрүүчүлөр болуш керек. Так, буюрса, бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris, 2017 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Документ жагы таза экен, өзүнүн кыргыздардын атында. ИПга 1000 рубльдан төлөп иштей берет дейт. Анан страховкага өзүңүздөрдү коштуруп аласыздар. Төрт дөңгөлөгү дагы бар экен. Машина боюнча бир сыйра көргөзүп бергенге аракет кылайын. Машинанын өзүнүн цвети серебристый, туугандар. Так, арт жагында крышка багажникте аз маз момундай эмеси бар. Азыркы баллондор уже замена кылыш керек. Муну кышкы баллону барбы? Бар. Төртөө тең, а? Төртөө бар. Төртөө бар. Экөө идеальный состояние, экөө начарыраак, алмаш дейм экөөнү. Экөө начарыраак, экөө идеальный дейт. 37-регион. Кайсы регион? Ивановский. Ветровиктер, лайтбокстар баары ордунда. Баасы боюнча, туугандар, 690 000 коюлду, тууган. Аларманга полный бак бензин куюп бересиз. Сүйлөштүкпү? Болду. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировкасы бар. Так, сиденья, чехолдор боюнча коричневый, жакшы состояниялары, подлокотник. Бисмиллахи. Машина от алып турабы, вообще билбеппин. Машина от алып турабы эле, вообще угулбайт го. Караңыздар, машина катализатор ордунда экен. Бул жакта датчик давления шина, антибукс, корректор фар, мультируль. Пробеги 280 000. Штатный мафон, блютуз, кондиционер, подогрев переднего сиденья, подогрев руль, автомат коробка, сдачалар даяр экен. Так, мотор жагына көргөзүп коелу. Азыр арт жагынан бир сыйра тартып коелу. Так, меткалар ордунда, чечилген эмес крышка багажник. Туугандар, бүт ушу сервиске машина сатарман дагы бар, аларман дагы бар, туугандар. Крылосун билбедим, бирок болттор алмашкан, но цилиндр коюлуптур. Но сигнал иштейби, иштебейби? Эмненики, КамАЗдыкыбы, фураныкы окшойт, но крылосу алмашыптыр. Бул жерде ак крыло турат, бирок ооба, крыло оригинал экен, жакшы. Вин код боюнча машинени по факту келип текшересиздер. 690 000 коюлду, дагы жакшы кылып түшүп берет, төрт дөңгөлөгүн кошуп берет и полный бак бензин куюп бересиз. А, мынакей, полный бак бензин. А, болду, сүйлөштүк, туугандар.